Элдик медиа баарына сөз беребиз. Карылыктын келгенин ар бир адам баласы айттырбай сезе баштайт. Бул табигаттын мыйзамы. Бирок карылык келди деп олтуруп калбастан ага моюн сунбоо керектигин айтат театр актрисасы Жамал Сейдахматова. Өзүңдүн баягы ал күчүң, акыл сезимиң, ден соолугуң кичине начарлай баштайт. Анан албетте муну менен күрөшүш керек. Муну менен кармаш керек. Мен картайтын деп отура берсең, ошол ойдон отуруп каласың. Ошондуктан бир өзүңө бир мындай жол белгилеп алышың керек да. Ден соолук үчүн эртең менен туруп чуркап дегендей, тамакты тандап ичип дегендей. Анан кийин турмушта мындай коомдук турмушта болсун, жеке турмушуң болсун, активный болуп, баарына катышып, элдин арасында көбүрөөк болуп, ошого аракет кылыш керек. Ар мезгилдин баалуулугу болгондой, ар курактын дагы баалуулугу болот эмеспи? Улгайганда ул кызыңдын төрүндө, неберелеринин кашында, алардын бал тилине бакытка батып олтуруу бул карылыктын баалуулуктары экендигин кошумчалады. Үй бүлөң жакшы болсо, балдарың жакшы болсо, энеке атеке деп турса, жана неберелериң болсо күлүп турган, эноо, атоо деп турган, колуңан жетелеп жүргөн, келгенде мойнуңан кучактап, сен анын мойнунан жытап эркелеп турсаң, андан артык баалуулуктун кереги жок. Тамак ашка картаңдар суктанбайт. Албетте жакшы тамак ичиш керек, бирок азыр эми мисалы мага кичинеден бирок бат тамак ичип турам, бирок баягы мурункудай көп тамак иче албайм да. Ал эми маданият тармагында 63 жыл эмгектенген Жамал Сейдахматова бүгүнкү карылардын эл аралык күнү менен жалпы кыргызстандык саналаштарын куттуктады. Мен бүгүн ошо баардык кыргыз жергесинде, кыргыз элинде жашап аткан улуу муундагы инсандардын баарын тең куттуктайм. Байбичелерди, аксакалдарды ден соолукта болгула, аман болгула, урмат сый көргүлө, элден да, журттан да, балдарыңардан, неберелериңерден дайыма ушундай сый урматтын үстүндө жүргүлө, оорубагыла, жеңилбегиле ооруга, дайыма иштин үстүндө болгонго, колдон келишинче иш жасап жүргөнгө аракет кылгыла. Өмүрүнүн басымдуу бөлүгүн чыгармачылыкка арнаган, кино жана театр тармагында орчундуу орду бар Жамал Сейдахматова бүгүнкү күнү 80 жылдык арытып, 80 жашты багынтып жатканы багы. Антсе да карыдым деп олтурбай, чыгармачылыкка жанын үйрөгөн жаш улан кыздарга тажрыйбасын бөлүшүп, эмгектенип жаткан учуру. Талыкпас эмгеги үчүн көптөгөн сыйлыктарга татып келүүдө. Жакында эле 2 даражадагы Манас ордени менен сыйланды. Элдик медиа баарына сөз беребиз.